мен силерди жакшы жигит менен тааныштыргым келет ал өзүн туура жүргөн адаммын деп эсептейт мен туура жашаганга аракет кылам ал ушунчалык жакшы болгондуктан бейишке баруучулардын эң алдында турмак ошондой демек жакшы жигит сен он осуяттын баарын аткарып жатасың да анда албетте анда бир сыйра кайталап сенин канчалык жакшы экениңди текшерели макул анда эмесе осуяттын бири алдаба жакшы жигит сен алдап көрдүң беле эми ооба ким алдабайт алдаган адамды кандай деп айтышат алдамчы жакшы кийинки осиятты карайлы уурдаба эч качан уурдаган эмессиңби бир дагыбы жок бирок жаңы эле алдамчымын дебедиңби мен кичинекей кезимде дүкөндөн бир эле момпосу уурдагам а уурдаган адамды кандай деп айтат Уру! макул кийинкисине өтөлү ойноштук қылба. Бұлың оңой мен эч ким менен ойноштук кылган эмесмин эй чоң жигит Оу, жан ыйса айткан эгер сен башка аялды кумарланып карасаң сен жүрөгүңдө ойноштук кылдың о тура? дагы бирөө кудай теңирдин атын курулай айта бербе ачууланып сен кудайдын атын атайсыңбы оку бул деген жакшы жигит кудайга акарат келтирүү кудай сага жашоо дем жана сендеги баардык нерселерди берген а сен болсо анын атын булгап жатасың демек сенин сөздөрүң боюнча сен алдамчы ууру акаратчы жана жүрөгүңдө бузукусуң мунун баары болгону төрт осуят боюнча макул макул мен жеткелең эмесмин чынында андан да жаман элестет башыңдын ичине жума ичинде болған баардык ойлоруңду жазып турчу чипти салып анан аны досторуңа жана туугандарыңа чоң экранда көрсөтүп турсаң Бұл эң жаман болмок ооба билем ыйык китепте кудай жүрөгүбүздүн түпкүрүндө жатқан ойды да билет деп жазылган эми Әме... бирок кээ бирлерге мен ыйыкмын болушу мүмкүн бирок стандарт бул кудайдын осуяты адамдар эмес Анандағы егер сен күнүнө 5 мал ма күнә кетерсең, анда 1 жылда 1825 күне болады. Ал егер сен 70 жыл жасасаң, анда сенің күнәлеріңнің саны 127000-ден да ашады. Сот күні сен әрбір күнәң үшін жауап бересің. Құдай сөзі бойынша, әр бірібіз қылған ісібіз үшін жауап береміз. Е? Бірок Құдай мени кешіреді, мисалы сот эй мен билем дайыма мыйзамды бузам бирок и койчу билесиң го башка кылбайм да паракор сот көзүн жумуп коймок бирок адил сот мындай демек адилдик боюнча мыйзамсыздыгыңа жооп бересиң кудай пара албайт ал чынчыл жана адил сот күнөөнү жек ыйса айткан сот күнү ага каршы күнөө кетирген ар бир адам от деңизине ыргытылат ал жерде ый жана тиш качыратуу болот уч анда деги асманга кантип барса болот асманга бир гана жол бар кудай дүйнөнү ушунчалык сүйгөндүктөн адамдарга жеткилең жашоо берүү үчүн эч күнөөсү жок өз уулун ыйсаны жиберген анда ыйса күнөөкөрлөрдүн ордуна азап чеккен аны кыйнашкан сабашкан ал айкаш жыгачка кадалып өлгөн акыйкат орноп жана күнөөкөрлөр күнөөсүнөн куткарылыш үчүн анан ыйса өлүмдү жеңип кайра тирилди түбөлүк өмүрдү сатып алууга болбойт ал кудайдын белеги өзүн багынтып ыйсага келгендерге ал сени кечирет сени тазалап жаңы каалоолор менен жаңы жүрөк берет ыйык китепте ким машаяк менен бирге болсо ал жаңы адам деп айтылат өзүң үчүн гана жашаганды токтот күнөөлөрүңөн кайрылып ыйсага кел анан ыйык китепти окуп жашооңду колдон жакшы жыйын таап ишенимде өсүп жана адамдарга барып жакшы кабар айт